Кыргызстанда жарандардын укуктары жана милдеттери бирдей. Ага жараша мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын башка окуучулардай билим алууга толук укугу бар. Бирок шаардагы орто билим берүү мекемелеринде тиешелүү шарттардын жоктугунан коомчулуктун бул катмары билим ала албай келишет. Андыктан мындай текшерүүнүн уюштуруучулары айрым мектептердин абалынан кабар алуу менен коомчулуктун көңүлүн бул көйгөйгө бурууну көздөшөт. Шаарыбыздагы абал, ар бир мекеме эмелерде мүмкүнчүлүгү чектелген адамга доступ жок да. Эч кайсы бир эмеге, мекеме, эч кандай кире албайт. Айрыкча мына азыр Сулайман Тоо аймактык кеңеште туруп атабыз. Ошол мекемеге киргени дагы улардын мүмкүнчүлүгү жок. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам ар жыл сайын, жылдын акырында эме, справка тапшырышат, эме, документтерин восстановление кылышат да. Ошол негизинде дагы булар келип бизден справка алганын мүмкүнчүлүгү жок, чөнки бизде пандус жок. Шаардагы мектептердин абалы менен таанышуу үчүн активдүү жаштар менен бирге мүмкүнчүлүгү чектелгендер да келишкен. Алардын бири Гүлиза Музафар кызы. Ал учурда Керме Тоо мектебинде тогузунчу класста окуйт. Бирок шарттын жоктугунан мектепке барбайт, билимди үйдөн алат. Каарманыбыздын кыялы — өзү теңдүү балдар менен бирге мектепке барып билим алуу. Мен дагы школдорго баргым келет, бирок ступенькалардан чыга албайм. Баягындай эмелер бар го, чыга тургандарчы, ошондо мен ошондо менен возможность болсо чыга алат элем да, бара алат болчумун. Өзүмдүн үйүм дагы төртүнчү этаж, ошонго кыйналам да. Кантип чыгасың үйүңө андан кийин? Кантип чыгып? Атамдар өздөрү көтөрүшүп алып чыгат да. Мектептерде жөнөкөй бир пандустун жоктугунан жүздөгөн балдар орто билимге ээ боло албай келишет. Бул, албетте, демократиялуу деп эсептелинген өлкөдө мүмкүнчүлүгү чектелгендердин дискриминацияга учурап жаткандыгынан кабар берет. Дети Балдар өздөрүнүн мисалында биздин мектептерде окууга такыр мүмкүнчүлүк жок экендигине ынанышты. Коляскада отурган балдар үчүн такыр шарт жок. Үч тепкич эле коляскада отурган бала үчүн чоң тоскоолдук. Ал эми эки, үч кабаттуу мектептердин ичинде атайын лифт жок. Имараттын ичинде пандус орнотуу азырынча эч кимдин оюна да келе элек. Для ребенка в коляске. Рейдтин жүрүшүндө жаштар №13-мектептин ички шарттары менен таанышып, пандустун жоктугунун себебин сурашты. Кам санабай, мектептин арткы жагында пандус бар деп жооп берген жетекчиликтин сөзүн улай айтылган жерге барсак, ал коомдук уюмдардын бирине тиешелүү имарат экендиги белгилүү болду. Бул боюнча биз мектеп жетекчилигине кайрадан кайрылганыбызда, алгач такыр эле маалымат берүүдөн баш тартып, бир аз туруп ойлондубу, айтор, кайрадан маселени төмөнгүдөй түшүндүрдү. Мектебибиз авариялык абалда. Анан капиталдык ремонттон соң мына борбордук кирүү жерине пандус коюш планда бар. Эмне үчүн буга чейин коюлган эмес? Эми мен бул жерге директор болуп келгенимге 2 жыл болду. Эми бул жагыга мен ушул көйгөйдү чечип берем деген. 2 жыл аралыгында эмне үчүн? 2 ай, 2 ай. 2 ай болду келгенине? Ооба, 2 ай. 1000ден ашуун окуучусу бар бул мектепте 13 мүмкүнчүлүгү чектелген бала билим алат. Мектеп жетекчилиги май айынан баштап капиталдуу оңдоо иштери башталаарын жана пандус курууну Ош шаардык мэриясы каржыларын кошумчалайт. Бирок жетекчи болгонуна канча убакыт болгонун так айта албаган директордун сөзүндө канчалык чындык бар, түшүнүксүз бойдон калды. Кенжебү Маматсадыкова, Тайыр Аматжан уулу, Ош берим жаңылыктары.